Негизи мен өзүмдүн жашоомду кыялымдан келген бир жашоо деп айтам да. Мурунку учурда ак сөөктөр деп койчу эле го. Ак сөөктөр үй бүлөсүндө төрөлгөн Жанара айланып келип эле айылда азыр бир сонун иш алып баратат. Мен биринчи баламды төрөгөндө Дүйнөнү ачты. Дүйнөнү көрсүн деген бир ниет пайда болду да. Ошол дүйнөнү өз колум менен жаратышым керек. Жаратмандык бир мындай күч, сезим келди да. Бир күндө Жанара айымдын уйлары 40 литрге чейин сүт берет. Өзүңүздүн жериңизде өзүңүздүн сууңуз менен жасаган сыр өзүңүздүн башка бир сыр болуп пайда болот. Ошол сыр мындай мен азыр айтып атканда у нас сыр с кыргызским духом деп айтам да. Сырлардын ханышасы деп койсок болот да. Кочевник деген Жанара айымдын өзүнүн рецеби менен үйүндө короосунда жасалган сырлар бүгүнкү күндө сынактардан дагы биринчилик орундарды алып келе жатат. Мен жасаган түрлөр 20 түрдөй бар да. Азыркы жасаган жерим кичике болгондуктан мындай жасап туруп, анан алар бүткөндөн кийин кайта башынан жасаш керек да. Ушу сатып бүтүп, анан кайра башынан жасайм. Негизи 20 түргө жакын сыр жасайм. Негизи эң маанилүү нерсе аялдык сыпатта. Өзүң менен жакшы бир мамиле түзүш керек да. Өзүңдү таанып, өзүңдү билишиң керек. Саламатсыздарбы? Кайрадан биз маекти улантабыз. Чындыгында акыркы ошол биздин маектерибизде көптөгөн айымдар маалымат алышып, ушул подкастка катышабыз. Кандай эле айымдар сиз менен бир столдо отуруп маек кура алат деген суроо беришкен экен. Ар бир эле айым бул жерге отуруп, өзүнүн жашоодогу тажрыйбасы менен бөлүшүп, ар бир эле айым башка айымга үлгү боло алат демекчимин да. Себеп дегенде мен ар бир маекте көп айтып келем. Жашоо бул өзү чоң университет деп. Ошол университетти жакшы окуп, ошол университетте сынбай сыноолорго баардык нерселерди тапшырма катары туура чечкен инсан гана ийгиликтүү боло алат экен да. Андыктан бүгүн биз жөнөкөй айымды бүгүн студияга чакырдык. Жөнөкөй дегенибиз анын кылган кызматы ар бир эле ушул биздин кыргызстандык айымдын колунан келе турган иш. Бактылуу апа болгондо дагы ошол кантип таанышып калдык жана кандай жолдор менен бул подкастка келип калганын ушул маекте сүйлөшөбүз. Балким сиздерге дагы бир сонун мисал болоттур. Алыстабаңыздар. Саламатсыздарбы? Биз көптөн бери күтүп аткан маалыматты берүүгө даярбыз. Ооба, биздин Аманат Инвестке чалыңыздар, келиңиздер дагы 7 жылга чейин эч кандай баштапкы төлөмү жок. Айына болгону 30 миң, 40 миң, 50 миң, 60 миңге чейин сиздин алган квадратурага жараша акчаны төлөп үйлүү болсоңуздар болот. Анда эмесе кош келиңиздер жана ошондой эле биздин офис аркылуу, Аманат Инвест аркылуу эгерде сиздер үй алсаңыздар, сиздерге жагымдуу сонун сюрприздерди биздин менеджерлер маалымат берип айтмакчы. Кош келиңиздер. Жанара Алымкулова миллионерша десек дагы болот да. Себеп дегенде менин ошол бир чакан жолугушуу, семинар катары уюштурган кечебизде сюрприз катары бир көрүүчүгө, бир катышуучуга миллиондук продюсерлик бир жеке брендке пайдасы тие тургандай сертификат белекке беребиз деп анан бергенбиз. Ошол сертификатты алган айым Жанара Алымкулова. Саламатсызбы? Саламатчылык. Трансформациялык бир өзгөрүү иретинде өзүңүз дагы бүгүн эксперт алып баруучусуз. Ошол эле учурда жеке ишкерлик боюнча жөнөкөй эле айылдын уй саап, ошол сүттөрдү чогултуп, алардан каймак, алардан түрдүү айран, даамдуу, мына мен ичип атпаймынбы айраныңыздычы, даамдуу сырларды жасап ошолордун баардыгын иреттеп алыптырсыз да. Келиңиз, анда сөз башынан болсун. Оюнга келип калдыңыз. Оюнга келүүңүзгө чейин эмне түрткү болду? Ар бир эле ошол уй сааган айым эле трансформациялык оюнга келе беретпи? Негизи мен өзүмдүн жашоомду кыялымдан келген бир жашоо деп айтам да. Кичике эле кезимден көп китеп окуганда, О Генринин көп китептерин окуганда аякта ошол китептерде ковбой жөнүндө окуганды жакшы көрчүмүн да. Анан өзүмдө чоңойгондо бир ковбой болом деп сезчүмүн да. Ат минген шляпа менен, Шляпа менен ушу тоолордо уйларды айдап эле ушундай эркин жашайм деп ойлочумун.
Анан убагы келгенде Ала Тоо университетке өттүм, окудум. Бирок мектепте биологиядан олимпиадаларга катышчумун. Ошол себептен Ала Тоо университетине бюджетке өттүм. Өз күчүңүз менен. Өз күчүм менен. Окуп атканда дагы улуттар арасы мамилеге киргем, өткөм. Бирок бүтүп атканда ушул развитие экономики в сельской местности, частного сектора сельской Айыл местности чарбачылыкка тиешелүү экономиканы көтөрүү деген ой максаты менен дипломная работа жазгым келип, ошол аябай ошол талаш болгон да. Улуттар арасы мамиле менен мындай биякта айыл чарбачылык эл аралык мамилелерди аграрный университетке окуш керек болчу деп мугалимдер менен урушуп, бирок акыры ушул жактан Жаркын эже деген Мусаева Жаркын эже мага аябай жардам берип, ошол дипломная работаны жазганга жардам берген. Ошол убакта сен парламентке барып, жогорку кеңешке барып иштесең, башкаларга окшоп эле мындай сүйлөп эле сөз менен эчтеке бүтпөйт. Айылга барып, айыл чарбачылыгын өзгөртөм десең, ошондо гана башка элге үлгү болуп, өзүңдүн ишиң менен башка кишилерге айылды кантип өнүктүрсө болот, ошону көрсөтүшүң керек деп айтчу да. Ал кезде деле мындай кандай десем, көп деле терең маани бербесеңиз керек. Терең маани берген жокмун. Эмнеге дегенде мындай мен чоң аталарым, менин эжелерим кандай иштеген болсо, мен да ушундай жөн эле айылда жүрүп эле же окуп билим алып академияларга иштеп, жогорку кеңешке кирип мен практика өткөм. Бирок айылда ачылыш жасайын деп ойлогон жоксуз да. Ошондой ооба, мындай айыл чарбачылыкты өнүктүрүш керек деп мен деле мындай теоретический, академический знания болуп баалуулукту көргөн жоксуз. Ооба, мындай өзүм бирденке ценность жок. Өзүмдүн колуман бирдеке келет деп ойлогон эмесмин да. Эмнеге дегенде айылда жашап жүргөм, бирок айылда чоңойгом, бирок менин атам, менин чоң аталарым мал кармачу эмес. Баары тең эле академиктер, баары тең эле мындай медицина, университет, политика, илим, билим деген инсандардын үй бүлөсүндө мындай алар да мурунку учурда ак сөөктөр деп койчу эле го. Ак сөөктөр үй бүлөсүндө төрөлгөн жанара айланып келип эле айылда азыр бир сонун иш алып баратат. Иш алып барганга ага чейин деле айтып атам, мындай жогорку кеңешке практикага киргем. Анан Анкарага барып, Халк банк деген государственный мамлекеттик банк бар. Ошол жака тоже стажировкага баргам. Анан аябай эле чоң кызматкер болом деп ойлогом. Жок, ошол баарынан да кызыгып келип мындай суроо болуп атпайбы башынан эле эче жанар айым. Ушундай билимдин үстүндө жүргөн айым кандай эле бүгүнкү күндө Бишкекти чанып, шаарды чанып, борборду чанып, айылга кетип калды? Мен биринчи баламды төрөгөндө аябай аң сезим алмашты, мындай башкача бир нерсе пайда болду да. Энелик сезим. Ушул менин балам башка бир жашоо, башка бир дүйнөнү ачты. Сизге көрсүн деген бир ниет пайда болду да. Ошол дүйнөнү өз колум менен жаратышым керек. Жаратмандык бир мындай күч, сезим келди да. Анан ошентип адвокат болом деп келатып эле ага чейин экинчи высшее образование алдым, юридическое. И адвокат болом деп келатып эле анан кийин жолдошума уй кармайбыз деп айттым да. Ал байкуш шок болгон. Уйларга адвокат болом деп. Шок. Жолдошум чын эле шок болду да. Жок деп мынтип менди карап башын чайкап, жок, мындай жок. Сен ойлар менен сарайда отура албайсың, сен бок тазалабайсың. Нотариальный контора ачабыз, таза жумуш, жакшы жумуш. Мен болсо мындай аябай эле көк беттенип туруп алдым да, мал кармайбыз деп. Анан ошентип биринчи уйларды алдык. Анан кийин мындай гендер уже научный болуп калды болуш керек. Мындай сразу уй караганда эле, уйга карап баштаганда эле
интернетке кирип ал убактамын анча деле интернет жакшы тараачу эмес да. Бирок сүт багытында уйларды кандай караш керек, кандай тандаш керек, кандай өзүбүз мындай эң башта эле оюмда биз ушул жергиликтүү бир порода чыгарыш керек, бир тукум болуш керек деп ойлогом да. Анан ошого карап уй алганбыз, биринчи уйларыбызды алып багып баштаганбыз. Жанара айымдын 6 баласы бар, 6 уyu бар деп тамашалабай эле чындап эле айтабыз. Себеп дегенде ал 6 уй тең уникалдуу уйлар. Мен өз көзүм менен барып фазендасына конок болуп алар уйлар менен таанышып келдим. Ар бир уйдун аты бар экен. Ар бир уйга өзгөчө мамиле, таза суу берилип, керек болсо алар аябай сонун бир ушундай атмосферада жайдары, аларды түртпөй, урбай, өштөбөй мындай караш керек экен да, ошондо сүт көп чыгат экен аябай деп түшүндүм. Анткени бир фляга 40 литр сүттү бир эле уй берип коет бир сааганда. Бир сааганда бир уй 20 литр сүт. Бир күндө болуп калат. Бир күндө 40. Бир күндө Жанара айымдын уйлары 40 литрге чейин сүт берет. Чын эле. Бул билесизби, бүгүнкү күндүн өтө чоң бир шаардыктын, бир укмуш байлардын мечтасы да. Анткени акыркы учурларда баягы жаңы бир нетворкингдер менен инсандар менен таанышканда кандай кыялың бар деп бир акчалуу инсандардан сурасаң, мен ушул тоого эле барып жашайт элем, мал багат элем, ушул ызы чуудан чарчадым. Шаардын ызы чуусу могул жагыма жетти дешет да. Мен ошол ат минип алып эле, жөнөкөй нукура тамактарды жеп, балдарым менен бир бактылуу жашай турган кыялым бар дейт. Бул кыялга сиз дароо эле жете алган турбайсызбы? Бул интуиция болдубу? Ошол аябай туура бир чечим алганымды азыр түшүнүп, азыр билип атам. Мындай. Эмнеге дегенде 15 жылдан бери ошол уйларды кармап келем. Анан көптөгөн кыйынчылыктар деле болду, чын айтканда. Кээ бир кезде уй өлүп калат, кээ бир кезде музоосун дароо чыгара албай калабыз, мындай искусственное осеменение. Музоону төрөтүп аткан видеолоруңузду көрдүм. Өзүңүз төрөтүп алат турбайсызбы? Ар бир уйдун төрөп атканын эми мен баягы мындай шарттар менен төрөткөн родильный домду көргөн эмесмин уйлар үчүн. Өзгөчөлүктөрдү дагы айтып кетсеңиз. Себеби сүт даамдуу болот, даамдуу сүттөн даамдуу сырлар жасалат экен. Мына секрет. Мына сыр эмнеде? Негизи уйлар аябай стресске бат берилет да. Алар аябай назик болот. Муну деген эч ким ойлогон деле эмес экен, түшүнбөй деле жүрүптүр да. Бирок уй канчалык бактылуу болсо, ошончолук сүтү да мындай пайдалуу болот да. Эмизип аткан мамадай эле да биз деле сүтүбүз кайтып кетет, жаман ойлонуп кетсең, баланы эмизип атканда жакшы нерсени ойлонуш керек, сүйлөбөш керек эне деп дагы айтат го. Бул дагы жаныбар уй ошондой эле да. Андан кийин ошо кээ бир кезде музоосунан кысканып тиги сүттү бербей коюшат. Ушундай учурлар деле көп болот да. Анан кийин ошо биз музоолорду эмизбейбиз, бирок бул деле өзүнчө бир стресс да. Эмизип туруп анан кийин кайта эмчектен чыгарып, бул ушундай стресс болбосун деп биз башынан эле сүттү эмизбейбиз музоолорго, бирок ошо уйдун эле көзүнчө ошол сүттү сабып эле беребиз да музоосуна. Мына музооң сенин эле сүтүңдү ичип атат деп мындай башка кишилер ишенбесе делечи, бирок чын айтканда сүтү көбөйөт, ушинтип мындай уй көрөт да музоо ичип атат депчи. Көргөн үчүнбү билбейм, мындай сүтүн да кысканбайт, кармабайт, ийип берет да. Негизи ошол июлда бир Таласка барганда бир аябай сонун киши менен маек кылып аябай көпкө чейин сүйлөштүк эле. Анан кийин ошо ийит деген сөздү ойлондуң беле дейт. Ойлогондо эмесмин дейт. Ийгилик менен ийит деген сөз аябай жакын болот дейт. Сен уюң ийип сүттү бергендей, сен ошол жашоого канчалык жакшылыгыңды, ичиңдеги мындай тилегиңди, максатыңды, эмгегиңди берген сайын ийгилик сага келет. Сен ийген сайын ийгилик кайта келет дегенде аябай бир чоң бир дем алдым да ушул сөздөрдөн. Андан кийин ошо
ойлар ийгенде башка бир сезим пайда болду да. Урматтуу көрөрмандар, урматтуу биздин маегибиздин мындайча айтканда коноктору дейинчи, биздин студиябызда азыр канча көрүүчү болсо баардыгыңыздар жаныбызда. Жанар айымды караңыздарчы. Сырткы келбетинен караганда сиз чындап эле жогорку кеңештин депутатындай эле отурасыз. Юрист, ошол эле учурда бизнес-вумен. Адамдын сырткы келбетинен биринчи биз ошонун кесибин айтат экенбиз да. Бирок 100% тең бир дагы адам туура таппайт эле дейм да, сиздин ошол фермер экениңизди. Сиздин айылда уйларды төрөтүп, сүттөрдү саап, сиз өзүңүз башында айткандай бокторун чыгарып жүргөн айым деп эч ким айтпайт. Демек, сиздин Instagram аккаунтуңуздагы бул жака коюп коеюн, аккаунтту Жанар айымга катталыңыздар, фазендасына барыңыздар, баягы шаарда көбүнчө уйларды балдарыма көрсөтөт элем десеңиз, сонун козулары бар, эчкелери бар. Биз барып помидор, бадыраңдарды чогултуп, жеп, аябай ырахаттандык да кыздарым менен. Фермер на шпильках, да? Фермер на шпильках. Шпилька кийген, такылдап баскан татнакай фермер айым менен отурамын да. Мына айымдар айылда жашоону эле биз эле монтип чөмкөп, өзүбүздү түшүрүп алып эле баягы кандай десем эми жашоого ылайыктуу мен да ошондой көрүнөм дебей, татнакай кийинип, Жанар айымдай болуп деле ой салсаңыздар деле жарашат. Мына сонун аябай подкаст маек болуп атат да, себеби айым дейт, ал сөзсүз түрдө эле көчөгө чыккандай эле мынтип жаркырап, жайнап эле жүрбөш керек. Ал үйдө жүргөндө дагы өзүнө, жолдошуна жага тургандай жагымдуу болуш керек дейт. Эми, конечно, мындай макияж менен жүрбөйт Жанар айым үйүндө, бирок карасаңыздар, Жанар айымдын апасы, балдары баардыгы тең ушунчалык таланттуу инсандар, ырдашат. Керек болсо балаңыз француз тилинде бизге ырдап берди. Ушунчалык изденген үй бүлө экен. Анан жооктарын сонун сагынып алышып, конокторду тосуп, чет өлкөдөгү көптөгөн туристтерге дагы үлгүлүү үй катары бул ферма иштеп келет да. Анан биз сиздин кичинекей мындай контейнерден жасаган кичинекей мини заводуңузга кирдик. Айта кетсеңиз, сиз Францияга чейин барып, ошол кыргыздын даамы сыр, качевник көчмөн деген сыр менен сиз алдыңкы орундарда элеп келдиңиз. Ооба. Караңыз, конкурстарга катышып жүрөт биздин айымдар, уйларын сап алып. Супер. Ошону ойлосом өзүм да таң калам да, негизи. Ушунча чоң бир деңгээлге чыга тургандай бир максат жок болчу. Чын эле таза азык өзүмдүн балдарыма бергим келди. Таза абада чоңоюп өссүн, мындай ден соолугу чың болсун деп, мындай менин сиңдим эколог болгондуктан биз экологияны аябай коргогонго, экологияны ойлонуп, сактап келгенге аракет кылабыз. Анан ошол 2020-жылы биринчи жолу аябай бактылуу болгом да. Биз шаарга чыгып жашабай, ушу айылга калганыбызга аябай бактылуу болгом да. Эмнеге дегенде, мындай баары тең үйгө камалып калган кезде биз жыргап, мындай кенен коробузга чыгып, корого эмнени гана тиккен жок, мындай башынан аягына чейин помидор, картошка, капуста эмне бар болсо баарын тиккенбиз да, өзүбүз баарын. Мындай базарга чыгып деле эчтеке алган эмеспиз. Чыныгы байлыкты өз колуңуздар менен эле жасап. Анан 2020-жылда элдин баары мындай жаман болчу, аябай стресс көп болду, мы нервничали деп эстеген сайын мен болсо аябай бактылуу болгонду эстейм да. Баарыбыз үй бүлөбүз менен чогулуп, баарыбыз чогуу жашап, чогуу оокат кылганыбызды эстеп, мындай 2020-жылды мен аябай жакшы көрөм. Анан жана Францияга барып кыргыздын сыры кандайча орун алып келди? Мындай тууралап айтканда, французская гильдия сыроделов деген бар. Ошол организация Казакстанга алып келген. Ошол конкурсту Казакстанга барып, Актауда өткөн. Голландиядан, Германиядан, дагы Голландия, Германия, Франция. Анан айтор кыргыздын айымы барды, анан сырын көтөрүп алып. Ошол сырды берип коюңуздарчы, мына пакетте турат. Мына ошол
сырлардын ханышасы деп койсок болот да. Кочевник деген Жанар айымдын өзүнүн рецеби менен, өзүнүн ойлоп табуусу менен үйүндө короосунда жасалган сырлар бүгүнкү күндө мынакей сынактардан дагы биринчилик орундарды алып келе жатат. Биз сизге инвесторлорду табышыбыз керек. Инвесторлор бар болсо алардын санын көбөйтүшүбүз керек. Анткени өзүбүздүн мынакей эч кандай бир Швейцариянын сырлары эмес, мынакей Кыргызстаныбыздын азыктарын баалап, өзүбүздүн нукура караңыздарчы тамактарын балдарыбызга берсек туура болот. Анан мен жакында көрүп калдым, ошол сиздин буратталар биздин Кыргызстандагы эң алдыңкы ресторандарда берилет экен. Жанагы магазин колобоктордо сатылат турбайбы? Мен ойлойт элем, муну бир укмуш бир завод чыгарса керек деп. Сиздин кичинекей үйүңүздөгү эле жанагы кичинекей мини контейнерден. Ооба. Эң кызыктуусу ушул бул бураттан 5-өөнү жасайын деп мурун 5-6 саат коротчу элем да. Азыр 5-6 саатта 100 штук жасап жиберем да. Ушунча мындай барган сайын мындай профессионал болуп баратасыз. Профессионал, устат болуп. Анан ушул үйрөткөнгө даярсызбы биздин ошо айылдагы эжекелерибизди, жеңелерибизди үйдөн деле ушинтип буратталарды жасагыла, келгиле саталык деп. Мисалы могул крафтовый сыр дейт. Мен мындай сырды көрө элек болчумун. Курутка окшошко? Ооба, курутка окшош. Швейцарский сыр, Бельперк 0 деген. Бул сырды мен сиз жасадыңыз. Ооба. Швейцариянын сырын сиз жасадыңыз. Швейцарская технология деп айтып. Технологиясы менен кыргыздын эле сыры. Ушул кыргыздын сыры деген демекчи, тиги конкурска барганда бир француз аял чыгып айтты эле да. Силер кайсыл гана жерде кандай гана сыр жасабаңыз, мисалы үчүн силер пармезан жасайын десеңер, Бельперк 0 же Теттемон деген сыр жасагаңар келет, бирок силер өзүңүздүн жериңизде, өзүңүздүн сууңуз менен жасаган сыр өзүңүздүн башка бир сыр болуп пайда болот. Ошол деген ошол сыр мындай, мен азыр айтып атканда, у нас сыр с кыргызским духом деп айтам да. Это не просто сыр, а сыр с кыргызским духом деп айтам. Кыргызская энергия деп да койбойсузбу? Энергия. Эмнеге дегенде биздин суудай суу башка жерде жок. Кандай сууну биздин уйлар ичип атат, анан кандай сүттү берип атат, кандай чөптү жеп атышат, эч кандай химикат уйларга берилбейт дагы экен да. Бүгүнкү күндө баягы биз деле дүкөндөн молочные продукты деп коет, мына ошол сүт азыктарын алып атканда мен ойлоном да, кандай уйлардан бул сүт чогулуп, кандай кошулмалар менен бул текчеге келип атат продукция деп ойлоном да. Анан алгым келбей калат кээдечи, ойлоном. Анан сиздин айраныңызды мынакей көргөндө мен билем да, бул сүт берген уйга эч кандай дары берилген эмес. Бул жашнакай сонун маанайда сүт берген уйдун айраны, уютулганы туура дегенде. Жанагы атайын көгөртүлгөн сырлар дагы бар экен, горгонзола. Техникасы боюнча негизи канча сыр бар азыр сизде түрлөрү боюнча? Мен жасаган түрлөр 20 түрдөй бар да. Азыркы жасаган жерим кичике болгондуктан мындай жасап туруп, анан алар бүткөндөн кийин кайта башынан жасаш керек да. Ошо сатып бүтүп, анан кайра башынан жасайм. Негизи 20 түргө жакын сыр жасайм. Ошолорду үйрөтүү ыкмасын бир курс ачып же YouTube аркылуу бир көрсөтөйүн деген оюңуз барбы? Негизи үйрөнөм деген кишилер көп. Кээ бир кезде убактым болгондо үйрөткөнгө аракет кылам. Же онлайн үйрөтөм, же мага келип ошол менин цехымдан үйрөнүп кетишет. Акырындык менен бардыгы болсун. Биз Жанара Алымкулова айымдын ушундай талантын сиздерге көрсөтүп атканыбыз, бүгүнкү YouTubeга чыгып аткан ушул көрсөтүү дагы менин оюмча көптөргө аябай пайдалуу бир жаңылык катары болуп атат. Жанара айымдын аккаунтун бул жака белгилеп койдук. Ичине кирип, аккаунтка Жанара айым баштаңыз, үйрөтүңүз десеңиздер эле жок дебесиздер. Эми жанагы биз трансформациялык оюндун бир сизге таасирин айта кетелик. Жанетта айым менен биргеликте ошол презентация өткөрдүк, сиз менен тааныштык. Эмнегедир миллиондук сертификат сизге буйруп калды. Жөн жерден болбосо керек. Адам дагы баягы даяр болгон мезгилде ошол нерсе келет экен да. Мен ошол сертификатты утуп алганда мындай аябай толкундандым, бирок бул оюнду кантип алып барам, бул оюн менен башка кишилерге кандай бир пайда алып келем деп эч ойлонгон жокмун да. Бирок кандай десем, ички сезимиме ишенип көнүп калганмын да.
ушундай болуп атса, демек мындай Кудайдын бир буйругу бар деп ойлогом. Ал эми азыр ушул оюндарды алып баратканда башка айымдарга тийген пайдасын көргөндө, алар мындай ыйлап аябай ыраазы болгондо, Сизге кандай пайда болду? Кандай трансформация жүрдү жан дүйнөңүздө, жашооңузда? менин жашоомдо мен өзүм аябай катуу мындай оор эмгек менен акча тапканды көнүп калган бир киши болгондуктан акчанын оңой ыкмалары деле бар болуп мындай кабыл алчу эмесмин да. Анан дагы мурун кеңеш алып, көп учурда айымдар, мындай курбуларым, эже сиңдилерим бир кеңеш сурап келип калганда отуруп чай ичип айтып берчүмүн да, ушу эме бекер. Акча албай эле. Акча албай эле. Азыр болсо Акча алып калдыңыз. акча алып калдым. Кадимкидей экспертсиз. Приятный бонус. Ооба, бул дагы кызмат. Анан бир эме мындай ичимде өзгөрүүлөр чоң да, азыр аларды терең сезип, терең айтып бергенге көп убакыт керек болуп дейм да. Бирок аябай чоң бир таасирин берди. Бир аз болсо да мындай оңой, Өзүңүздү баалап калдыңызбы? Баалуулугуңузду көтөрүп, баалуулугум да көтөрүлдү. Анан мындай оңой деген сөздү дагы тереңирээк түшүнүп калдым да. Муну дагы таласка барганда ошол киши менен сүйлөшүп атканда айтты эле, оңой деген сөздү кандай түшүнөсүң деп айтты да. Оңой. Оң ой, туура түшүнгөн. Оң ойлосоң, оюң түз болсо мындай оңой болот баары деп. Оңой деген жаман нерсе эмес, оңой келген нерсе жаман эмес. Туура жол менен келген нерсе экен да. Ооба. Негизи эле кыргыз сөздөрүн айта кете турган болсок, ар бир сөздө сыйкыр бар да. Мисалы, биз деле баягы намаз окуп атканда араб тилинде дуаларды келтиргенде, эмне үчүн ушуларды кыргыз тилине которуп алып деле кыргызча айтсак болбойт дегенде, ар бир сөз ошол тилде бир өзүнүн произношение деп коет, айтуусу, бир тамгаларынын атайын баягы чоюп айтуулар менен бир дуа катары болот экен да. Алда да сыйкыр сөз бар дегендейчи. Кыргыз тилинде дагы дал эле эгер чечмелей келсек, ар бир сөздөрүбүздө бир өзүнчө сыйкыр күч бардай да. Мисалы үчүн бирөө жарым айтышы мүмкүн, турмуш десе, жашоого тырмышып жашаш керек экен деп. Негизи турмуш деп атат да. Тур, муштумуңду бекем түй, бул анткени сенин жашооң. Турмушту дагы мына ошондой чечмелесе болот экен да. Анан адам деген бул жөн гана пенде. Анан адамдан инсан пайда болгону бул билим алган адам инсанга айланат экен. Ошондуктан кээ бир учурда биз инсан деп кайрылганда, адам дегенге караганда бул өзүн жасаган, өзүнүн мындай представление имеет дейт го, өзүн мындай үстүндө иштеген адамды биз инсан дейт экенбиз да. Ошондуктан бул биздин трансформациялык оюнда дагы I am бренд атпай, мен бренд деп атайын ошондой ат койгонбуз, анткени мырзалар деле ойлонуп ушуну терең чечмелеп көрсүн депчи. Көбүнчөсү оюнду оюн катары кабыл алышат. Бирок бул жашоодо биз ойноп же жеңилебиз, же жеңебиз да. Жеңилген оңоюраак келет экен, анткени оюнга киргенден баштап эле көңүл бурбай койсоң, уктаган абалда отура берсең, кунт коюп бир аракетке кирбесең, жашоодо деле уктап жатып эле өтүп кетесиң. Кунт койбой, бирдекени баштап коюп аяна чыгарбай, жалкоолугуң жеңип кетет да. Бул оюнда сен өзүңдү чыныгы текшересиң да. Баштадыңбы, ишендиңби, түштүңбү, артка жол жок экенби, демек утуп чыгышың керек да. Бул жашоодогу ийгиликтерди багындырганыбыз, бул биздин ар бир тепкичке көтөрүлүп утуп жатканыбыз да, жеңишти көздөй кетип атканыбыз. Жеңгенибиз бул пайдалуу инсан болуу, башкаларга бир сиздей болуп ушундай үлгүлүү нерселерди колу менен жасап келип, алып келип көрсөтүү деп мен билем. Себеби бул жакта караңыздар, этикеткадан баштап майлуу сүттүү деген логотип турат. Аты дагы майлуу сүттүү деп атат. Караңызчы, майлуу сүттүү. Дагы кандай аталыш керек? Эчтекени ойлоп табуунун кереги жок. Бардык брендтин ушул аталышы дагы өзүн сатып туруш керек экен да. Жанар айым, биздин ошол командабызда, сиз биздин командабыздасыз да. Аябай көп алкыш жана ыраазычылыктар болуп атат сизге карай. Бирок сиздин күчүңүз башка дагы нерседе экен да.
Менин билишимче сиз аялдардагы сыпатты, женственность, анан кийин 6 баланы жарык дүйнөгө алып келген айым катары жолдошуна болгон айымдын ошол мамилеси кандай болуш керек, ошол тууралуу дагы аябай иштейт экенсиз. Бөлүшүп кетсеңиз, негизи эле бул сүйүү, адамдагы сүйүү бул мынакей сиздин сүйүүңүз да. Жаныбарларга болгон мамиле, өзүңдүн чыгарткан продукцияң, өзүңдүн үй бүлөң, бул нерсенин баардыгы тең бири-бири менен взаимосвязано, бири-бири менен байланышып турабы? Негизи эң маанилүү нерсе аялдык сыпатта. Өзүң менен жакшы бир мамиле түзүш керек да. Өзүңдү таанып, өзүңдү билишиң керек. Көбүнчө аял киши башка кишилерди аяп, башка кишилерге берилип, мындай өзүн жок катары сезип калат да. Мындай өзү жок болуп калат. Канчалык башка бирөөгө жагынам деп, жардам берем деп, башка бирөөлөр жакшы көрүп сүйүп, бирок өзүнө ушундай сүйүп, ушундай өзүмө жагам деп бир ой болбойт да. Анан эң негизгиси ошо аялдарга ушул нерсени көрсөткөнгө аракет кылам да. Биринчи өзүң менен түзгөн мамиле. Энени карап бала өсөт. Мындай балаң дагы башка бирөөнүн көзүн карап, башка бирөөгө жагам деп чоңойсуң деп каалайсыңбы, же сени карап мындай биринчи деген өзүмдү сыйлашым керек экен, өзүмдү ойлошум керек экен, өзүм менен туура мамиле түзүшүм керек экен деген бир ой менен чоңойгон киши чоң ийгиликтерге жетишет. Өзү дагы башка кишилерге, өзүн билген, өзүн тааныган киши башка кишилерге көбүрөөк пайда алып келе алат деген ишеничтемин. Абдан сонун. Негизи эле бүгүнкү күндө айымдарга эмне жетишпейт деп ойлойсуз? Көбүрөөк эмне мындай каалайт элеңиз деп ойлойм да, алардын дагы бир мындай негативге малынбай, жаман баягы ойлордон алыс болуш үчүн. Биринчи эң маанилүү нерсе, кайта эле айтып кете тургандай нерсе, өзүн сүйүш керек. Бул бир көпчүлүк эгоизм менен адаштырып алат да. Эгоизм менен эч бир мындай бир эмеси жок. Өзүн чыныгы сүйүү менен сен балаңды кантип сүйөсүң? Сен анын убагында жатыш керек, убагында туруш керек, убагында дары ичиш керек. Кока-кола ичпейсиң, таттуу жебейсиң, же мындай чектеп бересиң. Сен балаңды кандай бир ыкмада чоңойтуп өстүргүң келсе, ошону өзүң эле колдонуп, өзүң эле өзүңө дайыма сүйлөп туруш керек да, балаңа сүйлөгөн нерсени. Сени жакшы көрөм, сени ойлоп атам, жатып тур, эс алып тур, азыр мындай сабагыңды жасаш керек деген мындай по режиму двигаться. План коюп алып, План коюп, анан өзүңө ушундай нерселерди койсоң, өзүңдү өзүң биринчи ойлосоң, өзүң менен алек болсоң, башка кишилердин негативи дагы, мамилеси дагы тийбейт. Мына ошондой айымдарды биз күчтүү айымдар деп айтат экенбиз да. Күч эмнеде? Күч десе эле ал булчуңдарда эмес, анын кыйын болуп сүйлөгөнүндө эмес. Бир учурда эгерде баягы сүйлөбөй коюш керек болсо, сүйлөбөй коюуда да. Кээ бирөө айыптап жатса, ойлонуп, ал адамдын өзүндө көйгөй бар экенин билгенден кийин ал менен теңелбей коюу дагы бул күчтүүлүктүн бир түрү болуп эсептелинет экен. Анан күчтүү айым дегенде эле менин көз алдыма кандай айым келет? Бул өзү менен өзү достошо алган. Сиз айткандай өзүн сыйлай алган, өзүн сүйө алган, өзүн мындай жакшы көргөн үчүн ал өзүн жакшынакай кийинтип атат да. Ал өзүнө кам көрүп атат. Ал жакшы бир айлана чөйрөгө өзүн алып барып ошолор менен дос бол деп жатат да. Сен ушул жерге деле аралашып жүрсөң, дагы бир жакшы нерсе көрөсүң дегендей, бул дагы күчтүүлүк. Чечкиндүүлүк бул күчтүүлүк болуп дагы эсептелинет экен. Ошондуктан балдарыбызга үлгүлүү, күчтүү инсандардан болуп жүрө берелик. Күчтүү десе эле биз мырзаларды ойлоп калат экенбиз. Ой, мырзалар айымдардан да күчтүү болуш керек деп. Билесиздерби, мырзалар күчтүү болуш үчүн биринчи айым күчтүү болуш керек. Анткени ошол мырзаны көтөрмөлөп турган дагы бул күчтүү айым. Негизи айымдардын күчү эркектердин күчүнөн аябай чоң айырмасы бар да.
биздин күчүбүз в гибкости, в слабости. Вот слабость десек эле сразу эле Мейли деп коюу да, ыйлап, анан кийин на все согласная болгон аялдарды элестете бересиз. Жок, бул деген вовремя признать, что вот это вот я, оказывается, не смогу, и мне нужна помощь деген. Биз бири-бирибизге кайрылсак, мен ушул күчүм жетпей атат, алым жетпей атат деген бул деле бир күч. Ошондуктан урматтуу күчтүү айымдар жана мырзалар, биздин подкастыбыз бүгүн негизи эле көпчүлүккө тиешелүү болду окшойт. Ийгиликтерди каалайбыз. Буюрса биздин эмки маегибизде бир канчалаган айымдардын жашоосуна сиз таасир бере алдыңыз, ошол тууралуу болсун. Анан жекеме жеке ким дагы ошол жашоосунда бир трансформация жүрүп кетсин, өзгөрүү болуп кетсин, мен дагы жөнөкөй кожойкеден бизнес-вумен болуп кетейин десеңиздер, бизге байланышыңыздар. Жанар айым менен тааныштырып, биздин офисте жакшы жолугушууларды өткөрөбүз. Биз ошол айымды колдойт деген гана жакшы үмүт, максат менен алдыга келе бермекчибиз. Эмки жумадан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Чоң рахмат.